Азима, Фатима. Сексен сайсын чечем кабылам. Кайсы жактан боласың? Жаңы жерден. Кайсыга турмушка чыгасың? Жаңы жерге. Өзүң жаңы жерден боласың? Өзүм бүтүндөн болом. Жаңы жерге турмушка чыккан. Качан жаттыңар трамвага? Кече жаттык. Күйөөм уруп, балам аркасынан урушуп, экинчи операциясыдан акчадан качып, өнөрлөрүн көргөзүшүп, катты курду. Кайсыга ауырды? Башыма ауырды, бөйрөгүмө тетти. Чок. Эмне себептен балаңын операциясыга, эмне себептен балаңа операция жасаш керек? Кайсы жери ооруйт балаңдын? Балам башыга шунт коюлган. Эмне коюлган? Шунт аппарат бар. Ал эми экинчи операциясы аз көз көрбөй калган да. Экинчи операциясыга эми акча жок деп ошонун аркасынан уруш чыгарып. Эмнеде төлөбөйм дейби же дарылатпайм деп айтып атабы? Баланын кереги жок дейт. Уже группага чыкты, инвалид болду деп. Эми экөөңөм керегим жок деп. Кеч такси чакыртып ошо туруш кылды да. Кайнем дагы жаман, ошо кайнем аркасынан туруштар болот. Кайнең эмне киришеби же кандай? Кайнем мен тийгенден бери киришет. Туруштун барды ошонун. Мен төртүнчү аял экен. Менен алдын үч аялды кетирген экендер ушинтип уруп согуп. Бул биринчи эле урушу же буга чейин да уруп жүрдү? Тийгенинен бери урат. Канча жыл болду тийгениңе? Бир жарым жыл болду. Бир жарым жыл. Канча жолу урду ошо бир жарым жыл ичинде? Күндө эле. Күндө эле уруш. Ушу баланын аркасынанбы уруш же башка себептерден? Алдынан кызганып, анан баладан кийин. Мага бала кереги жок деп урчулат. Ошондо балаң канча жашта? Аз 8 айлык. Бул төрөлгөндө ушундай төрөлдү беле же кандай? Жок, төрөлгөндө жакшы эле, жакында ооруп калды да. Ооруп калганын больницага алып келсек башта суу бар деди. Срочно Ошко жөнөттү. Оштон анан мындай аппарат жок деп Бишкекке жөнөттү. Кайнем кайнатама чалсаң бизге небере керек эмес, баткенге жөнөтө бериң, өлсө көмүп коебуз дептир. Ким ошентип айтыптыр? Ким ошентип айтыптыр? Кайнем мен кайнатам. Анан өзүмдүн туугандарымдан жардам сурадым. Өзүмдүн туугандарым самолетко салып, ошолор карашты да. Канча акча кетет экен ушул балаңды дарылатканга? Акча көп эле кетет. Мурт эсеп менен канча кетет экен? Дарылары эле кымбат экен да. Бирдеси 900, 600, 400. Азыр балаң көз көрбөй калдыбы? Качандан бери ушундай болуп калды? Жок, операциядан алдым. Боло электе ошто. Жок, көзү көрбөй калды деп. Ошентсек өлсө көмүп коебуз деп врачка ошенткен экен. Ушунун аркасынан эми урушат аттар экен. Азыр эми травматологияда өзүңдүн кайсы жерлериң кандай диагноз коюшту сага? Башым ошо катык тийген барды, катык буттарым көгөрүп бардын жазып алдылар. Катты урганда. Азыр укук коргоо органдарына кайрылдыңбы сен? Кимдерге кайрылдың? Милицияга кайрылдыңбы? Милицияга кайрылдык. Качан кайрылдыңар милицияга? Ошо 29 күнү кеч. Азыр эми балаңдын операциясын качан жасалыш керек? Бишкекте жасай, Бишкекте болот да? Бишкекте. Азыр февраль келет деген. Ошондо барабыз. Азыр акча топтоп атасыңарбы же ушу туугандарын калабыз деп атышабы? Жок, азыр туугандар биринчиме жардам берди, эми экинчисине билбейм. Канча кетет экен? Биринчи дарыланганга 40 000 деген. Аны жардам сурап, жардам берген. Бир туугандарбы? Бир туугандарым. Анан дары дармеги. Ошол жардам немеси келген аялдардын пункту бар экен. Ошолор жардам берген. Эми экинчи операцияга анан акча керек да. Өзүнүн атасы качып атат акчадан. Канча акча керек эми? Биринчи операциясынан жалпы канча кетти? Жалпы 40 000 ашты да. Азыр дагы ошончо кетеби? 50 000 кетеби? Барганда айтабыз деген.
жардам керек да. Эгер колуңуздагы бирсе жардам бериңиз деп айтышым дейт өзү. Мен Шарап Алмазбек Шарапович, Бузум айылынын тургуну. Мурдагы күнү 28-чи январь күнү ушул түнкү саат 12:00 өтүп жатсам, ушул жээним Фатима звонит этип алды үйүнөн. Ушул келип мени алып кетиң, мени күйөөм уруп салды, балам дагы ооруп атат, өзүңүз билесиз, операция болуп чыккан. Ушул же болбосо келип мага жардам бериң дегенден барып алып келдим. Барсам кайнеси дагы, күйөөсү дагы, тагалары бар экен. Булар дагы кичине жакшы эмес, кыскасы кызды урган. Кандай абалда экен кыз? Кыз шок, коркунучта турат, коркуп турган бойдон турган экен. Анан барып машина менен алып келип эле роудага алып келип түшүнүк кат жаздырып бердим дагы, үйгө алып барып эртеси күнү больницага жаткырып койдум. Больницага жаткырып койсом бүгүн жеңилдеп эле чыгарып коюптурлар больницадан. А болбосо колда 8 айлык бөөгү дагы оорукчан, кече биринде эле болду, бишектен операция болуп келди башынан. Мен үчүн билбедим, эми врачтар деле бир эле күндө чыгарып коюптурлар. Бирок кандай болбосун муну жакшылап кыздын абалын жакшылап коргош керек, караш керек, ден соолугуна эмес керек. Бул деген эне эле бул бала тарбиялап атат. А муну күйөөсүнөн таяк жеп эле кала бере, буга ылайык законда болуш керек да. Ошон үчүн мен силерден суранар элем, ушуну закондун мыйзамдын негизинде ушул эмени кыздын укугуну коргоп берсеңиздер деп мен суранар элем мен. Айтсаңыз, буга чейин да ушул Фатиманы урган күндөрү болгонун билесизби сиз? Бул боюнда бар, багында деле ушинтип таяк жеп, эме болуп анан просто турмушуна аралашпайлы деп апасы да көп айтчу эле да. Ошол эгиз боюнда болгондо да ушул боюндагысын бирөөсү ошентип түшүп калган таяк жеп. Бирок азыр дасыкпор, азыр бөйрөгүм ооруйт деп, мойнум ооруйт деп, кечеги таяктан кийин деле башым ооруйт деп могу кыйналып жүрөт азырчы. А бирок эртең 20-февралдын 20-ларына карап дагы 2-операциясына барат бөөгүнүн. Мындай ушундай энелерди ушундай акыбалга таштабаса экен дейм да. Ошондой болгон да. 2-операциясына ушул ошонун айынан ушул сразу жоон да берип коюптур. Эми ушинтип эле кала беребил, эми бул деле бирөөдүн баласы да. А бул эне колунда баласы турат. А энени мынтип кордогон деле болбойт. Ошол урган баланын деле, ошо күйөө баланын деле ушул апасы бар, эже карындаштары бар. Эми мындай ойлоп түшүнүш керек да бул теманычы. Коомдук фондунун жетекчиси Мамбетова Токтокан. Биздин фонддун алдында кризистик борбор иштейт, Жаңыл Мырза Плюс деген. Кээ күнү ушу биздин борборго травматологиядан телефон чалышып, ушинтип токмок жеген келин бизге түштү деп кабарлашкан, кабар алганы барсак, бул келиндин жаш баласы бар экен, 8.5 айлык. Көрсө боюнда бар кезинде күйөөсү ур токмокко алып, бала эки эгиз экен, ага бир баласы түшүп калыптыр. Экинчисин лечение алып, Иссарага барып лечение алып, ошол жерден анан жакшы болуп төрөдүм дейт. Бирок бала ошо токмоктун запкысынан инвалид болуп калганда эки көзү көрбөйт баланын. Бүгүнкү күндө 8.5 айлык бул бала. Бир жума мурун Бишкекке барып операция жасап келген, башында опухоль бар экен. Эми күйөөсү мен леченияга акча бербейм, бул бала мага, демектир мага өлүп калса дагы мага эч разницасы жок деп ошон себебинен гана уруптур да аялынчы. Ал эми бул бала фамилиясы ким балаңыздын десек, баланын фамилиясы ошо кыз апасынын атында экен, фамилиясында экен. Азим. Ооба, Азимова, Азимов экен. Эмне мындай болду, эмне атасына жаздырбадык десек, кайненем, сен баары бир ажырашасың, сага алимент төлөбөш үчүн ушундай метрика алып келдим деп кайнэнеси алып келип бериптир. Ошо мать одиночка кылып метрика алып келип бериптир. Чарт тарабынан кысымдыкка алынган, зомбулук көргөн бул келин. Больницага келип түшкөндөн кийин кайненесине чалып, ол күйөө баласы, кызың кете берсин, мен 3 талак бердим деп телефондон жообун бериптир, биздин үйгө барбасын деп.